Assalamu alaikum, машина кейжи каналын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман кечиңиздер менен. Ушулууна сатылууда Hyundai Sonata New Rise Кореядан жаңы алып келинген 2018 жылы чыгарылган кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб заводской газ. Баасын башында айта кетейин, 12 000 доллар кеми бар. Так, комплектациясын айталы. Парктрониктер, камера. Дөңгөлөктөрү тең, төртөө тең. Жайкы протекторлары жакшы абалда. ДХО менен туманниктери бар. Уна азыр от алып жүрүп турат. Мындай Sonata өзүнүн ветровиктери. Салон өтөлү. Электро күзгүлөр, жыйылуу баскычы менен кошо, мультируль, антизанос, монитору бар. Айдоочунун отургучунда жылытуу жана вентиляциясы 3 позицияда каралган. USB AUX радиомдору мультимедиасына. Отургучтарын көрсөтө кетейин. Отургучу музыкасы иштеп кетиптир. Жакшы абалда, кожасын жыртылган, жарака көчкөн жерлери жок. Электро жылдыргычта. Айдоочунун отургучу, анан чуркаганы 297 700 километрди көрсөтүп атат. Аркан корундуктары. Газ жабдыгы 85 литрге. 5-чи муундагы, 5-чи муун бул эми үнөмдүүрөк жүрөт жана коопсуз болот. Мына моторун ачсак жагы. Капоту буралган эмес экен. Жак крылосу да буралган эмес. Заводской герметиктер да чашкалары. Лонжерону бүтүн. Бул жагы дагы бүтүн. Теплоизоляциясы, мына резинасы өз ордунда. Мына урматтуу көрүүчүлөр, унанын сырткы ички абалын жана комплектациясын да айта кеттик. Газга комплектациясы жакшы, ошол эле мына туманниктер, электро жылдыргычта, айдоочунун отургучунда жылытуу жана вентиляциясы, монитор, камерасы менен турат. Комплектация жакшы. Баасында бир кайталайын. 12 000 доллар кеми бар, бир гана нак акчага сатылат, алмашуу бөлүп төлөө жолдору жок. Уна Ош шаарында эле болобу? Ош шаарында болот экен. Ээсинин байланыш номерин айтайын. 558 0558 69 69 49 49 79 79 WhatsApp номери. Жана WhatsApp номери +70 +79 +79 25 25 23 23 93 93 88 88 анан акыркысы 4 саны экен. Машина кейжи канал аркылуу сиздер дагы ушинтип унаңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ош шаарына келген убактыңыздар бар болсо, мен ушинтип өзүм жанды кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар, унаңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номери 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.